Ой бой, жаш эле көчөттүн жүзүм жүзүм болуп мөмө байлап турганын караңыз. Амансыздар бардактуу тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү чыгарылышыбызда сиздерге Оштун четиндеги Араван районуна караштуу Гүлбар айылынын Караолдобу участогунан сатыла турган 65 соттук жер үлүш жериндеги 1,5 000 түп алма бакты тартып көрсөтөмүн. Караңыздарчы, кандай сонун мөмөсү эми. Өзүңүздөр көрүп тургандай ийилип ийилип быжырап быжырап алыптыр, жүзүм жүзүм болуп алыптыр достор. Эгерде сиздер ушул багбанчылыкка кызыгып жатып, жер издеп жаткан болсоңуздар же баг издеп жаткан болсоңуздар, гүл үстүнө гүл болду издегениңиздер бизден табылды. Караңыздар, бул жерде жалпы 1,5 000 түп поликарлик Туркиядан келип тигилген дал ушул көчөт өз ээсин күтүүдө. Чамдаңыздар. Жайгашкан жери дагы өтө сонун, суу кеңири, каалаган убакытта каалаганча сууңуздарды берсеңиздер болот. Мына өзүңүздөр дагы күбө болуп турасыздар, алмалар эми ийилип алганда. Ой бой, караңыздарчы, жерге ийилип тийип турат. Кароо дагы сонун, бул эми 4-жылдык десем болот. Баасын айтайын, баасы 25 000 долларга бааланууда, бир аз кеми болот. Сүйлөшүү жолдору каралат, андыктан чамдаңыздар, жакшы варианттарыңыздар болсо бере бересиздер. Ой бой, бул кайсы сорт десеңиз, поликарлик Туркиянын көчөтү, аталышы гала, гала сортундагы көчөттөр. Жүрүңүздөр эми, мен сиздерге бул дарекке келүү жолдорун көчө тараптан тартып көрсөтөйүн, андан кийин сөзүбүздү ушул жерден улантабыз. Урматтуулар, учурда мен Ош Араван трассасынын боюнда Гүлбар айылынан өткөндөн кийин Синжиприм семент заводуна бурулган повороттто турамын достор. Жанагы сатыла турган бакка дал ушул жерден трансформаторду болжолдоп алыңыздар, түз кирип бара бересиздер. Даректи жолдон көрсөтөбүз. Жанагы биз көрсөткөн жол менен түз келе бересиздер. Бул ошол семент завод Синжипримге алып барат, бирок Синжипримдин заводуна жетпей, мына ушул биз көрсөткөн жол менен дөңсөнү ашып түшөсүздөр, ошол жерден маалыматтарды беребиз. Мына ушул дөңсөдөн түштүңүздөрбү? Түшүп эле сол тарапка бурыласыздар, түз бара бересиздер. Тетиги топ теректи көрдүңүздөрбү? Тетиги жердеги ошол топ теректен оң тарапка бурулуп 100 метр жүрсөңүздөр, айланасы тосулган жаш алма бакка көзүңүздөр түшөт. Азыр эми көрдүңүздөр да, алма ийилип сонун бышыптыр. Анан дал ушундай алма багы 9-километрде Ош Алай трассасы Чагыр айылында дагы бар. Ал жерде 1 гектар жер үлүш жеринде 2000 түп золотой кирим жана жанатан, биздин тил менен айтканда 2 сорттогу алмалар дагы бар. Анын баасы 30 000 долларга бааланууда, бир аз кеми болот. Сүйлөшө бересиздер, эми жүрүңүздөр, ошол жердеги бак боюнча кенен маалыматтарды береди. Мына жанагы көрсөткөн топ теректи көрдүңүздөрбү? Дал ушул топ терекке келесиздер, келгенде эле мына ушул жаш көчөт бакты көрөсүздөр. Түз эле мына жерден дагы кирип келсеңиздер болот, экинчи ход мына жактан дагы келсеңиздер болот. Ардактуулар, караңыздарчы, каз катар тизилип көчөттөр турганын караңыз, мөмө байлап жакшына көркүнө чыгып калыптыр. Ээсинин айтымына караганда өтө жакшы план менен эгип тигип карап 4 жылдан бери жакшы өстүргөн экен. Жумуш шартына байланыштуу ушул жерде болбой калып, эми айып болбосун, каралбай калбасын, мээнетим текке кетпесин деп айла жоктон сатып жатат. Караңыздар, негизи бул жерде эмес, Ош Алай трассасы 9-километр Чагыр айылыны, жакшы билесиздер, Мада айылынын центрине жетпей, Чагыр айылынын кире бериш жеринен бир канча дейбиз, эми 500-600 метр ичкери киргениңиздерден кийин, ал жерде дагы үлүшү бар 1 гектар. Ошол 1 гектар жердеги бакты дагы сатыкка чыкты, сатып атат. Ошондо Нозеке айтып коеюн, ээлери бир эле, экран астында камтылган номерлерге чалып байланышып, ыңгайы болсо ушул Чагырдагы бакты же ушул тараптагы бакты сатып алсаңыздар болот достор. Анын баасы келишим баада сүйлөшөсүздөр. Ал жерде дагы ошол өзүбүздүн жанатан чыбыр алмалар бар го, базардын мындай базар сүйө турган алмалар, редчип, редчик деп коебу, редчип деп коебу, ушундай
Анан чаңдаштырууга Золотой Грим алмасы дагын эгилген. Ал жерде түп өтө көп. 1 гектар элестет тасбы? Бардыгы бак. Мына урматтуулар. Карап койсоңуздар эле боло берет. Мына алмалар көрүнүп атабы сиздерге. Оппа. Сонун жерде жайгашкан бул жакта Синжи биримдин заводу жайгашкан. Семент чыгарган. Ошого жакын жерде суу кеңири. Мындан 1-200 метр жүрсөңүздөр, ак буранын бир бөлүгү араванга келип куят го. Арабандын элин суу карат го. Ошол каналдын жанында асты тарабында жайгашкансыздар. 250 метр. Караңыздарчы. Карасаң эле болот экен да. Ийилип-ийилип алган караңыз. Жаш көчөттөр болбосо. Мынакей. Жаш көчөттөр. 200 түп тереги дагы бар мына. Курулуш материалдарына кеңири иштетсеңиздер болот достор. 4 карыштан ашты, 4 карыштын тегерегинде иштете бересиздер. Жакшы, 200 түп тереги болсо, 1,5 миң түп алма көчөттөрү болсо, мөмөсү мынантип ийилип турса, быйыл 1-2 тонна аласыздар. Бул азыр август айларынын ортолорунда базарга чыгат. Бышып деле калып тур бул. Той раса кызыган маалда базарга чыгат экен да. Ошондо килограммын 100 сомдон, 120 сомдон сатып, чоң кирешеге чыксаңыздар болот. Албетте, бирок мээнети дагы чоң. Андыктан тез эле өзүнүн баасын актап алсаңыздар, актатып алсаңыздар болот. Чөбүнү мынтип ооруп малдарыңыздарга бересиздер, мөмөсүн сатасыздар, кыскасын айтканда чамдаңыздар. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. ЭС номер 2 экранасында камтырган, өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Суу бул жактан дагы, бул жактан дагы агып өтөт. Канал болсо тетиги жерде, сонун жерде жайгашкан. Тетигинде мына Синжи биримдин заводу көрүнүп турат ушул жерден. Жакын. Сонун, күн көбөйт. Күн да жакшы тиет. Жыйынтыктадым. Чагырдан болсо, чагырдан, бул жерден болсо, бул жерден бак сатып алуу үчүн ЭС номерине чалып бересиздер.